мыйзам чыгаруучулардан мен деген эме туура жана так мындай акыйкаттуу мыйзамды күтөм. Анткени деген биз деген ошо Кыргызстанда жашап жаткандан кийин ошо ар бир адам мыйзамга баш ийет эмеспи. Анан анын сыңарындай ошол биздин Кыргызстанга мындай пайдасы келе турган мыйзам чыгарабыз. Мыйзам чыгаруучулардан мен туура жана так мыйзамдарды күтөбүз. Элге түшүнүктүү, жеткиликтүү, элге мындай орусча айтканда дословно мындай жеткирип ар бир айыл айылдарга бүт айыл өкмөттөргө түшүндүрүп жана элге түшүндүрүп берүүнү милдет кылам мен. Мен ойлойм, эң биринчи саламын алар жаштарга кылыш керек деп. Анткени жаштар бул Кыргызстандын келечеги, өлкөбүздүн да келечеги бул жаштарда. Анан билим берүү жагынан дагы көп салымдарын жаштарга кошсобу дегенге тилектешмин. Баардык эле жерлерде бул байланыш ошондой эле бул байланыш каражаттары аябагандай тез өнүккөн эмес. Мисалга алсак бул аябагандай алыс айылдарда бул ошондой эле байланыш аябагандай жетишсиз. Ошол кичинекей кезден эле мектептен эле баштаса ошол профориентация мисалы 9-класстан кийин специалист боюнча бөлүнүп ошондой окутса мен ишенем. Кандай десем в будущемде компетентный өзүнүн профессионалдуу адистер аябай көп болот деп. Мен негизги депутаттардан бул алар бул Кыргызстандын келечегин дагы да өркүндөтөрүн күтөм. Кыргызстан дагы да гүлдөп башка мамлекеттерде эле өнүгөрүн ишенем.